Ассаламу алейкум туугандар, сиздер менен мен кайрадан Тилек. Биздин каналга кош келипсиздер. Бул видео Москвада Яндекс такси жумуш тууралуу билдирүүнүн экинчи бөлүгү. Бул бөлүктө машина арендага алгандан баштап жумушка чыгып кеткенче жолдорун полный көргөзүп берип өтүп кетейин, түшүндүргөнгө аракет кылып. Болбосо комментариядан суроо берсеңиздер болот. То есть биринчиден көп суроолор права боюнча. Праванын көп биздин туугандардын дата окончаниясы жок экен. То есть права 2005 жылга алынган права 2015 жылы анын күчү бүтөт. Болсо 2016 ал уже действует этпейт да. Ошол тууралуу правада обязательно дата выдачи болуш керек и дата окончания болуш керек. 2015 алынды, 2015 бүттү деген. То есть бүткөндө барып кайра башына печать коюшуңар керек. Потому что 10 жылда адам баласы өзгөрүшү мүмкүн. Физически же психически өзгөрүшү мүмкүн. Ошого ал срок обязателен. Ал сроксуз иштеген болбойт дата окончаниясы болбосо. Экинчиден правада, то есть группа крови жазылыш керек. Аны да карашат. Группа крови эмнеге, то есть бетин ары кылсын, бул жакта бизди эч ким тааныбайт дегендей эле жолдон случай ДТП болгондо силердин тууганыңарды издеп чалып отурбай, если силерге кан пам куюш керек болуп калса, ал жакта обязательно болуш керек экен ал группа крови. Анда эмесе машина арендага алуунун эң оңой жолун көргөзүп кетейин. То есть карап туруңуздар бул жакта. Анда эмесе достор, сиздерге машина аренда алуунун эң эле оңой жолун көргөзүп кетейин. Бул жерде өзүңүздөрдүн телефонуңуздардан эле Play Marketке киресиздер. Play Marketке кирип, бул жерден Birge.ru деген приложенияны көчүрүшүңүздөр керек. Birge бул кыргыздардын приложениясы. Бул жакта бүт эле такси эле эмес, көп маалыматтар бар. Казакстанга келди чыкты, медицинский центр, квартира, машина сатам, алам, бүт эле керектүү маалыматтар бул жерде толтура. Кыргыздардыкы эң жакшысы. Бул жерге киребиз. Транспорт Birge.ru деген жерге арендан бассаңар уже чыгат мынакей. Бизнес класс экен. Выкупка или аренда Mercedes Ешка дейт, 220 турбо дизель 2014, объем 2 первый взнос 300 миңден өйдө экен. Бул эми бизнес деги машиналарда. Андан кийин на экономга эле киребиз, 1200 рубльден деп. Самая дешевая аренда в Москве, дешевле просто нету дейт. На одну машину можно 2 водителей дейт. То есть бир машинаны алып 2 киши айдасаңар болот экен, бирөөңөр дин, бирөөңөр ночь. Арендасы болбогон арзыбаган эле акча алып калат да. Аренда дейт. Сдается Солярис и Polo дейт, в идеальном состоянии 2017 дейт. Көрүп турасыздар. Сдам дейт. Сдам аренду Hyundai Solaris 1,5 рубльден 6 залогу 5000 рубль дейт. Бул жерде кыргыз байкелер да берет. О көп аябайчы. Каалаган машинаны таап алсаңыздар болот. Жана ошондой эле бул жерде сатуучу машиналар. Toyota Camry бар экен 2006 жылкы. Solaris'тер толтура. Solaris 2013 жылкы, Polo 2014 жылкы автоунаалар сатылат дейт. Ошо куплю продам бүт эле керектүү маалыматтар. Ошентип машина алдыңар. Бул жерде уже машина даяр, таксиге даяр машиналар. То есть лицензиясы бар машина. Буну алдыңар, уже жумушка даярсыңар деп айтып койсок болот. Автопаркка уланышыңар керек. Анда паркка улайбыз дегенде толтура бул жерде деле. Каякта жүрөт? Туруңуздар көргөзөм. Яндекс таксиге кошобуз, Коронада бар дейт. Бул жерден ушул бул адамдар менен байланышып туруп эле чалыпсаңар, WhatsApp'тан силер өзүңөрдүн праваңардын сүрөтүн, машинанын техпаспортунун сүрөтүн, то есть техпаспорт эмес, СТС, свидетельство транспортного средства о регистрации, да, свидетельство о регистрации транспортного средства, ПТС деген паспортту алыңыз. Техпаспортту сиздерге бербейт да. Ошону СТСти, праваңарды, анан лицензияңарды сүрөткө тартып жиберсеңер, сиздер официально Яндекске уланат. Ошондо сиздер чыгып бул кайра эле Play Market'тен таксометр деп жазсаңар, уже Яндекстин приложениясы чыгат. Таксометрге кирип, бул работа водителем дегенди көчүрөсүңөр да. Бул менде дагы бар. Ушуну көчүрүп ачсаңар, фотоконтроль келет. Силерди улап койгон болсо, паркыңарды тандап, фотоконтроль келет. Фотоконтроль өтүп, ошо жумушка даярсыңар деп айтып койсо болот. Эч оңой эле, эч кыйынчылыгы жок. Биринчиден права,
экинчиден кирип арендага алыш керек машинаны, үчүнчүдөн таксопаркка чалып уланыш керек, төртүнчүдөн фотоконтроль өтүш керек. Фотоконтроль менде азыр кече эле өтүп койгом. Бул фотоконтролда кааласаңар бир күнү видеороо кылып киргизип берем видео. Анан уже ишти баштай берсеңер болот. Азыр кийинки кезекте путевой лист тууралуу айтып берейин. Анда эмесе үчүнчү бөлүгү, машинаны арендага алдыңар, таксопаркка кошулдуңар, ал Яндекске улады деп кое берели. Путевой лист жөнүндө айтып кетейин. Путевой лист деген моундай баракча, то есть бул жерде печать бар. Типа силер формальность да, бул деген мындай практика жүзүндө иштебейт. Жөн в теории формально ушундай болуш керек. Негизи жөнөкөй эле адам таксовать эте албайт. Таксомоторный компания болуш керек. Ошо таксопарк силерди Яндекске улап атат, жана Яндекске улайм деген ал таксопарк болуп саналат. Ошо таксомоторный компаниянын жумушчусуңар официально силер. Бирок таксомоторный ал таксопарк сени көргөн эмес, аны сен да көргөн эмесмин. Практика бул жүзүндө бул мындай. Мондай путевой лист болуш керек. Путевой листти текшеришет, действительно, чтобы официально болду деп, бирок гаилер прекрасно билет, официально эч жерде жок экенин. Бул жерге фамилия, имя, отчествоңар жазасыңар, оюңардан чыгып бияка номерация коюп койсоңор болот. Көрүп турасыңар, мен ООО Автопро деген таксопаркта иштейм, якобы. Ал компания барбы жокпу билбейм аны. Мондай печати бар. То есть бул лицензия мага ООО Автопрого берилген да. Ошого мынакей көрүп турсаңар, ООО Автопро бул лицензия. Бул путевой листте ООО Автопро деген печать бар. Если мо лицензияңарда ар кимдики ар кандай, мисалы Автопродо иштеген адамдар бар, бөлөк бул таксомоторный компания ООО Автопро дейт да, бөлөк таксопарктар эмеси бөлөк, алардын значит печати да бөлөк. Печатыңар жок болсо, мондай образецте видео кагаздар сатылат мондай. Бирок печаттар жок болот да, мо врачтын печатынын штампы ООО Автопро деген печатты. Если эч болбой кетип атса, машина сопус болсо, буну жасаачу, печать жасаачу жерлер бар. Эртең менен мондай образецке эмеде Комус деген жерлерде, магазиндерде сатылат мондай барак, без печати. Печаттары жок, жөн эле образец мондайчы. Ошондой алып, печаттарды өзүңөр жасатып алып, эртең менен смело үйдөн басып чыга берсеңер болот, машина өзүңөрдүк болсо. Ошо бул деген БСО чек анча-мынча редко сурайт, буну да сурап калат. То есть ал иностранецтер болуп калышы мүмкүн, же местныйлар, баягы командировкада жүргөндөр, Москвада такси колдонушса, анын акчасын төлөп беришет. Ошого алар квитанция сурайт, бул жака сумма жазылат, алар тапшырып акчасын алышат таксиде жүргөн. Ошол менен даяр ишке чыга берсеңиздер болот. Ушу достор, өзүңүздөр көргөндөй эле, эч кандай кыйынчылыгы жок, оңой эле. Право болсо, машина арендага алыш эч проблема эмес. Яндекске уланышта эч проблема эмес. Тигилерге жазсам эле сразу айтат, WhatsApp'тан сүрөттөрүн жибер деп. Сүрөттөрүн жиберсеңер, силер официально Яндекске кошуп коет. Смело кирип иштей бересиңер. Бул видео силерге пайдасын тийгизет деген үмүттөмүн. Рахмат көргөнүңүздөргө. Лайктан базалы, каналга каттап, каналда бөлөк видеолор да бар. Аябай пайдалуу видеолор деп ойлойм. Келиңиздер чогуу иштейли. Рахмат, көрүшкөнчө.